Кыргызстанда бир сутка ичинде COVID-19 илдетинен Бишкек шаарында бир киши кайтыш болду. 113 кишиден коронавирус лабораториялык жол менен жаңы аныкталды. Бул тууралуу коронавируска каршы күрөшүү боюнча республикалык штаб кабарлады. Саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев брифингде билдиргендей, вирус чогуз алгандардын 42-си Бишкекте катталды. Баткен облусунда 21, Ысык Көл облусунда 16, Ош облусунда 12, Чүй облусунда 8, Жалал-Абадта 7, Ош шаарында 3 учур, Нарын облусунда 3, Талас облусунда 1 кишиден вирус табылды. Расмий маалыматка караганда коронавирустан каза болгондордун жананы жогуз алгандардын жаңы сыйы боюнча Кыргызстанда пандемия башталган март айынан бери илдеттин курмандыктары 1058 кишиге жетти. Саламаттык сактоо министрлиги 18 августта каза болгондордун статистикасы кайра каралып чыкканын, ага ылайык 437 кишинин өлүмүнө башка оорулар себеп болгонун, 8 учур 2 жолу катталып калганын жарыялаган. Ага чейин вирус жалпы 1498 кишинин өмүрүн алганы айтылып жаткан. 26 августка карата вирус жалпы 43358 кишиге жукту. Анын 37217'си айыгып чыкты. Жетөгүз үй-бүлөлүк дарыгерлер борбору 11000'ден ашуун калкыбар жетөгүз айыл аймагын тейлейт. Ага Ак Кочкор, Курорт, Лескоз, Желедөө, Чырак жана жетөгүз айылдары кирет. Бул аймакта коронавирус илдети июль айынын башына тарта жайыла баштаган. Ошол учурда аталган ооруканада стационарлар уюштурулуп, бейтаптар тийиштүү жардам алып турушту. Күндүз эртең менен 7-7 жарымдан кечке 8 жарым 9-10 чейин иште башта, анан кийин түнкү күзөт керек болгонуна байланыштуу түнкү күзөт дагы уюштурдук. Бизде эми үстүндө мурда эле күндүзгү стационар бар болчу, ошого ошонун негизинде 10 койка күндүзгү стационар уюшулду да. Атыркүл Шайымбетовнун айтымында стационарларга кайрылган оорулардын басымдуу бөлүгүнө жеринен жардам берилип жатты, бирок абалы оорлошуп кеткен бейтаптарды райондук жана облустук ооруканаларга жиберүү муктаждыгы жаралган. Ал үчүн тез жардам кызматынын автоунаасынан тышкары атайын транспорт жергиликтүү бийлик тарабынан да бөлүнгөн. Ошондой эле үй-бүлөлүк дарыгерлер борборунун жетекчиси айыл тургундары жана демирчилер да дары-дармектери менен медициналык жабдууларды алууга чоң көмөкчү болушкандыктарын айтып, аларга ыраазычылыгын билдирди. Стационарыбызды развертывать эткенге жардам беришти. Мисалы үчүн айта кетсек, керебет, жүргөн төшөгү шейшептер менен жардамдашты. Андан тышкары ошол эле тургунубуз жанагы кислородный концентратор менен жардамдашты. Айылдын жалпы жаштары өзүнчө кислород концентратор жана немелерден тиги дары-дармек менен камсыз кылышты. Бизге ушул ооруну диагностика кылганга пульс оксиметр бар болчу, бирок жетишсиз болчу. Ошондойдон 5 алып беришти. Бүгүнкү күндө аталган үй-бүлөлүк дарыгерлер борборунда 13 кызматкер эмгектенип келет. Алардын бири Эльмира Жапарова. Ал 32 жылдан бери медайымдык адистикти аркалап жетөгүз айыл аймагынын тургундарынын ден соолугунун камын көрүп келүүдө. Тажрыйбасы чейрек кылымдан ашкан медкызматкер бул жолу да журт сакчылыгында болуп күндүр түндүр нөөмөттө турган. Мындай пандемия бизде вообще боло эле келет да, мындайчы анан эми баягы чуркап калдык башында жайбай эле тигиге буга деп кандай болот деп эми врачтарыбызга киргизип аттык. А так күнүнө эми айтып отурсак көп эле болуп атты, бир күнүнө прием бир 30 болуп атты дейли. Анын тиги давлениясын өлчөйбүз, сатурациясын өлчөйбүз, анан температурасын өлчөйбүз. Анан бизде 3 врач бар да үй-бүлөлүк дарыгерлер тобундачы, анан үчөөнө бөлүп бөлүп анан дистанция кармап алат. Эльмира Жапарова жетөгүз үй-бүлөлүк дарыгерлер борборунун эң тажрыйбалуу кызматкерлеринин катарына кирет. Ал аталган ооруканада талыкпастан эмгектенип, өзүнүн иш билгилиги менен кесиптештери арасында да кадыр баркка ээ болгон. Бул тууралуу мекеменин жетекчиси кеп козгоп кызматкерине төмөнгүчө мүнөздөмө берди. Эпидемия убагында күнү түнү иштегендердин бири Жапарова Эльмира. Ал 32 жылдан бери иштейт, өз ишин абдан жакшы билген специалист, өз ишин жакшы билет. Адамдар менен жакшы сүйлөшөт. Бүгүнкү күндө жетөгүз айыл аймагында коронавирус эпидемиясына байланыштуу абал турукташып калды, бирок болжолдонуп жаткан вирустун экинчи толкунуна даярдыктар өз нугунда улантылып жатат. Бул тууралуу аталган айыл аймагынын башчысы маалымат берип өттү. Эми экинчи толкун боло турган болсо биз мындан да жакшыраак даярданып атабыз. Себеби биринчисинде даярдык кичине баягы көп нерсени билбестиктен болду, экинчисинде толук кандуу даярдыктарыбыз даяр. Себеби болбой эле койсун, бирок болуп кете турган болсо уже эл дагы өзү уже даяр болуп калды.
түшүндүрүштөр жүрүп атат. Түшүндүрүштөрү ушул күнгө чейин жүрүп атат. WhatsApp-тар арасында, элдер арасында мына бизде ушул күнгө чейин мына чоң-чоң той аштар болбой эле турат. Себеби айтып атабыз, экинчи толкун болуп да кетиши мүмкүн экен. Пока ушул эмене чыдап турабыз. Учурда 7-8 үй бүлөлүк дарыгерлер борборунда күндүзгү жана түнкү стационарлар жабылды, бирок коронавируска байланыштуу кооптуулук жоюлбай жаткандыгын улам атайын бөлмөлөр даярдалып, бейтаптарды кабыл алууга ылайык турат. Ошондой эле оорукананын жетекчилигинин айтымында 5 демалдыруучу аппарат, коргонуучу каражаттар жана бардык керектүү дары-дармектер камдалган. Мындан улам кокусунан COVID-19 илдетинин экинчи толкуну боло турган болсо, аталган медициналык борбор оорунун алдын алууга дароо чара көрмөкчү. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет ички иштер министрлигинин баңгизаттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөш кызматынын Бишкек шаары боюнча башкармалыгынын жетекчиси подполковник кармалганы маалымдады. Учурда кармалган жетекчи УКМКнын тергөө абагына киргизилди. Буга чейин ушул факты менен баңгизаттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөш кызматынын 3 кызматкери жана 2 жаран кармалган. Буга чейинки атайын кызмат тараткан маалыматка ылайык, июль айында баңгизаттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөш кызматынын өкүлдөрү сотко чейинки териштирүүгө алынган ишке байланыштуу баңгизат жана алтынды мыйзамсыз жүгүртүүгө байланыштуу шектөөнү кармашат. УКМКнын маалыматына ылайык, ИИМдин кызматкерлери тинтүү учурунда табылган 3 килограммдан ашык алтынды уурдап алышкан. 22 августта кылмышка шектүү катары 3 кызматкер кармалып, кеңселердин тинтүү учурунда сакталган баңгизат табылган. Шектүүлөр атайын кызматтын тергөө абагына киргизилген. Оштун Кара Суу районунда 81 жаштагы карыяны ур тепкиге алган киши кармалды. Бул тууралуу Ош облустук ички иштер башкармалыгынын маалымат катчысы Жеңиш Ашырбаев билдирди. Анын айтымында кылмышка шектелген 36 жаштагы киши кече 25 август күнү саат 23:30 чамасында колго түшүрүлгөн. Ош облусунун жана Кара Суу районунун милициясынын биргеликте иштешип, карыяны сабаган кишини жашаган үйүнөн табышкан. Ал кызматкерлердин талабына баш ийбей каршылык көрсөтүп, натыйжада бир милиционер жаракат алды. Териштирүү учурунда ал изин жашыруу үчүн 21 август күнү Бишкек шаарына чыгып кетип, 4 күндөн кийин Кара Суу шаарына кайтып келгени маалым болду деп айтылат билдирүүдө. Шектүү укук коргоо орган өкүлүнө зыян келтиргени үчүн жазык кодексинин 355 беренесинин негизинде сотко чейинки өндүрүш ачылган. Ал эми буга чейин 266 ээн баштык беренеси боюнча кылмыш козголгон. Анда ал 81 жаштагы абышканы эч себепсиз уруп сабаганы айтылып, окуянын видеосу интернетке чыгып кеткен. Учурда шектүү Кара Суу райондук ички иштер бөлүмүнүн убактылуу кармоочу жайына кирген. Киргизилип тергөө иштери жүрүүдө. Ал сүйлөй албагандыктан дудуктардын тилин билген атайын адис чакыртылып, тергөөгө көмөктөшөр айтылды. Ошондой эле иликтөөчүнүн натыйжасында шектүү мурда 3 ирет соттолгондугу белгиленген. Кыргызстан номиналдык эмгек акынын өсүшү боюнча ЕЭПтин 3 лидеринин катарына кирди. Маалыматтар боюнча январь-июнь айларында эмгек акы Белоруссияда 8.3%, Арменияда 4.8%, Кыргызстанда 4.4% эң жогорку көрсөткүч, Казакстанда 9.3% жогорулаган. Бул тууралуу Евразиялык экономикалык комиссиясы билдирди. Ал эми Орусиянын өсүү темпи эң аз, азырынча 2.9% болду. Ушул жылдын биринчи жарымында орточо номиналдык эмгек акы Арменияда 2019 тийиштүү мезгилине салыштырмалуу 5.4%, Белоруссияда 13.5%, Казакстанда 16.3%, Кыргызстанда 10.5% жана Орусияда 5.8% жогорулаган. Маалыматка ылайык, ЕЭПтин өлкөлөрүнүн ичинен эң аз айлык акы Кыргызстанда төлөнөт, ал $242 түзөт.